Шаардык мэриянын кызматкери Алибек Арсанбеков 6 жылдан бери бөлүм башчы болуп иштеп келет. 7 майдан бери өзү жашаган Чыгыш 5 кичи районунан жумушуна коомдук унаа менен келе баштады. Чүй проспектиси аркылуу коомдук каттамдар көп жүргөндүктөн ага көп деле кыйынчылык болгон жок. Тескерисинче келгенде унаасына токтоочу жай издебей шыр эле кирип кеткен ыңгайлуу экендигин айтат. Кээ бир учурларда ылдамыраак келебиз. Эмне дегенде жеке унаа менен келгениңде сен биринчиден аны токтотууга орун табышың керек. А орун биз билесиз шаарда баягы татаал маселе болуп атат да. Ошондуктан коомдук транспорт менен аялдамадан түшүп жумушка кээ бир учурларда даже эртерээк келебиз. Тапшырманы аткаруу менен кызматкерлер жөн гана коомдук транспортко түшпөстөн, анын санитардык абалын, жүргүнчүлөрдү тейлөө сапатын жана төлөмдөрдүн тартибин көзөмөлгө алып, мониторинг жүргүзүүгө тийиш. Кызматтык унаалар шашылыш учурларда гана колдонулат. Чечимди аткарбай өз унаасы менен келген 19 кызматкерге сөгүш жана эскертүү берилди. Арасында шаардагы район башчылары жана катарындагы кызматкерлер бар. Жалпысынан 20 ашуун кызматкерлер ошол ар түрдүү жазаларга тартылды. Анан кийин мен ойлойм, бул дагы жеке гана кызматкерлер эмес, алардын үстүнөн контролдо жүргүзүү үчүн дагы жетекчилер да жазаларын алышты. Тургундарды кандай тейлеп атат деген маселелердин баарын тең мониторинг кылып туруш үчүн мен ойлойм, биздин кызматкерлер дагы ушул коомдук транспорт менен колдонуп өзүнүн салымын кошушат. Эми ар аптанын шейшемби жана бейшемби күндөрү муниципалдык кызматкерлер коомдук транспортту колдонууга милдеттүү. Бул эки күн унаа кыймылы эң көп болгон күндөр деп эсептелет. Мындай чечим жолдогу тыгынды азайтуу жана коомдук транспортко суроо талапты жогорулатуу, экологияга кам көрүү максатында киргизилди. Шаарда унаа тыгындары көп болгондуктан жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы да эртең менен кечинде тыгындарды жөнгө салуу үчүн кошумча кызматкерлерди чыгарат. Бишкек шаарынын аймагында 500 миңден ашуун автоунаалар бар. Демек бир күндүн ичинде 600 миңге жакын автоунаалардын кыймылы болот. Жол тыгындарынын алдын алуу боюнча биздин кызматкерлер көчөлөрдүн кесилишинде атайын жол тыгындарын жөнгө салып турушат. Мына эртең менен айрыкча Советский көчөсү, Манас көчөсү, ылдыйык багытка бара жаткан автоунааларды жол кыймылын жөнгө салышат. Ал эми кечкисин кайра ошол эле борбордук көчөлөрдөн жогору күн түшүктү көздөй кеткен автоунаалардын жол кыймылын жөнгө салышат. Кала бийлиги тыгынды азайтуу жана экологияны сактоо максатында болгон чаралардын баарын көрүүдө. Учурда борбордун жарандарын 600 ашык автобус жана 115 троллейбус тейлейт. Газ менен жүргөн автобустардын санын көбөйтүп, кичи автобустардын баарын автобустарга алмаштыруу аракети уланууда. Шаардык мэриянын тапшырмасын аткарууга милдеттүү болгон кызматкерлердин саны эле 12 миңден ашык. Эгерде жалпы Бишкек шаарындагы мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин санын кошкондо 20 миңден ашык кызматкерлер бир эле күнгө унаасын калтырып келгенде дагы ансыз да жайкы сезондо жол эрежелерин бузууда, ошондой эле аны менен катар оңдоо иштери көп жүрүп жаткан учурда жолдогу тыгындарга бир топ эле ыңгайлуу болмок. Ал эми Бишкек шаардык мэриясы ушундай эле жакшы чакырыктарды башка министрликтерге дагы колдоого чакырат. Элиза Нурматова, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.